Эки катмардан болот, Мына, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич болсо, ушундай мына Минтранска аябай көңүлдүн баарын буруп, жол салганда, ошо айтып эмеспи, жол менен көпүрө салганда аябай сооптуу иш болот дейт. Ошо кудайга жаккан иш жасап атабыз негизи. Буюрса, ошол ишибиз да ошол жакшы иш башталып кетсин, башталар менен ошо тез бүтсүн. Алар дагы өз эсебинен чыктыра турган болушат. Андан тышкары, мындай ушундай сапатын аябай жогору салып, көп жылга чейин ошо кызмат кыла тургандай кылып жол салабыз, буюрса. Рухат район клубуна Эл Султан Жөнтубаев. Жол болсо, аябай көйгөйнүн баарын көрүп, ошол. Садыр Нуркожоевич болсо, ушунчалык бизге ишенип, ишеничтин баарын арттырып атат. Ошо ишеничтин баарын ошо биз аткарып берелик. Сапатына аябай жакшы басым кылышыбыз керек да, сапатына. Анан эң биринчиден ошо тартип да. Алып келдик, баарын тең ошо мыйзамды баштап кетелик. Ээрге учурашып атканда эле сразу түз отуралык, жакшы отуралык депчи. Техникабыз айдагандай жакшы мамиле кылалык. Себептен ошо техникабыз менен биз болсо мына ишибизди эле жүргүзүп.